чек ара маселеси эл менен биргеликте чечилет. Өкмөттүн Баткен областындагы ыйгарым укуктуу өкүлү Жаныбек Жалалов Баткен районунун чек арада жайгашкан айылдардын эли менен жолукту. Жолугушууда жергиликтүүлөр негизинен чек арага байланышкан суроолорун узатышты. Алар чектеш жайгашкан аймакта кошуна мамлекеттин чек арачыларынын мыйзамсыз иш аракеттеринин натыйжасында пикир келишпестиктер орун алып жатканын айтышты. Ошону менен бирге делимитация жумуштарын тездетип, элдин негизги көйгөйүн чечүү зарыл экендигин билдиришти. Жергиликтүүлөр Самархандек, Паскарык, Актатыр айылдарында таза суу көп жылдан бери чечилбей келген көйгөй экенин айтышты. Ошондой эле бир катар социалдык мекемелердин өзгөчө авариялык абал Самархандык гимназия жатак мектебинин Жаңыбак айылындагы Камал Тагаев орто мектептеринин ордуна жаңы мектеп куруу зарылчылыгын да билдиришти. Ыйгарым укуктуу өкүл өз сөзүндө чек араны демитациялоодо жана демаркациялоо жумуштарын илгерилетүү өкмөттүн негизги багыты. Чек ара маселесин чечүүгө сөзсүз жергиликтүү элдин сунуш пикирин эске алаарын жана чек ара маселеси эл менен ачык айкын каралаарын айтты. Өкүл эми мамлекеттин чек арасында пикир келишпестиктердин себептерин аныктап, аны жоюу боюнча иш аракеттерди жүргүзөбүз. Ар бир мамлекеттик орган жана күч түзүмдөрү чек ара мыйзамдарын сактоо менен белгиленген тартипте иш алып барууга тийиш деди. Ал эми таза суу жана сууга маселелерин чечүү чек ара аймактарынын инфраструктурасын жакшыртууга багытталган мамлекеттик ири долбоорлордун уланышы менен бул муктаждар чечилерин билдирди. Ошондой эле жолугушууда сөз болгон жаштарга жумуш орундарын түзүү, турак жай салуу үчүн жер тилкелерин берүү, жергиликтүү элдин турак жайын документтештирүүгө тоскоолдуктарды жоюу менен жергиликтүү бийлик жана тиешелүү мамлекеттик ишканаларга элге колдоо көрсөтүү боюнча тапшырмаларды берди. Ошондой эле жолугушууда сөз болгон жаштарга жумуш орундарын түзүү, турак жай салуу үчүн жер тилкелерди берүү, жергиликтүү элдин турак жайын документтештирүүдөгү тоскоолдуктарды жоюу менен жергиликтүү бийлик жана тийиштүү мамлекеттик ишканаларга элге колдоо көрсөтүү боюнча тапшырмаларды берди.